Алиянын ата энеси экенсиздер. Азыркы убакта Алиянанын абалы кандай жана кандай жардам керек болуп атат? Саламатсыздарбы, мен Алиянанын атасымын, атым Бекен. Алияна азыр детский онкологияда. Тез аранын ичинде ушу Турцияга кетиш керек болуп атат. Диагнозун кандай коюшту? Диагноз: острый лимфобластный лейкоз В2. Рак болуп атат. Раковый клетка, кыргызча айтканда. Кандын рагы болуп. Кандын рагы болуп калат. Ошого тез аранын ичинде кетиш керек болуп атат. Ошого кайрымдуу кыргыз элибизден жардам сурайбыз. Чоң чоң рахмат. Кимдин колунан канча бере алса, ошончо бере берсе болот э? Ооба. Канча сумма деп атышат? Азыр 130 000 доллар деп аткан. Канча чогулду, канча керек болуп атат, эл дагы билгидей болсун. Азыр 40 000 доллар чогулду. Дагы Ошону алып алып, кызымды алып кете берейин деп атам. Турцияга э? Турция. Жөнөтөсүздөр. Алияна эртерээк айыгып кетсин, колубуздан келген жардамыбызды беребиз.